Арсланбаптын кабырына кире бериши, бул жерде снос болуптур. Бул жерде чайканалар бар эле эсимде, алар дагы алынган экен. Бияк болсо мындай болуп калыптыр. Арсланбаптын кабырына баратабызбы? Тиги артында турбайбы? Мечит. Жок, мечит эмес, ошол кабыры. Тетигин аркыбы? Күмбөзбү? Күмбөз да. Күмбөз, күмбөз дейбиз эми. Ооба, бизче күмбөз. Күмбөз. Так, Чоробой атам тетиги совет Токтогулдун, Сары Сөгөттүн бел алдысынан бери келди. Өзүнүн кайдыла туугандарын алдына отуруп алып, ушу Арсланбап кыдырып жүрөбүз. Аябай эле кенейтишиптир, э? Мындан расчет кылалы да бирге. Мына күмбөздүн, мына жерден караганыбызда экөө болчу да, туурабы? Ошол мына эмеспи? Мына? Кайсы? Мына проходной. Проходной анда күмбөз болбош керек, муну кийин эле салынды. Ушу кийин салындыбы же Сүрөтүн көрсөң? Мунун жанында молдо. же ордун толуктадыбы? Мындай андай. Мындайынан карачы, көрөлүк да. Мына Куран окуганы. Кийин кылалы. Мына сакалчам. Мектеп эмес, окшош экен. Бу дагыбы? Ошол эле го дейм, э? Каерден көрдүң? Бир жерден көрдүм. Бул ордунан ушундай кылып берген окшойт чамасы. Реставрация кылса керек балким. Проход көрүндү да. Ушул же Кайдыл атабыздыкы, же Камбар эме, Кабат атабыздыкы, экөөнүн бири. Бирөөсүбү? Мына ушунун бирөөсү. Же наркысы. Мына эгерки мыйзамчылар же кароолдору. Жок, бул деме бир устачылык жумуштар болуп аткан окшойт. Көпүрөнү бекемдеп ачкан турбайбы? Андай эмес. Мына шаркырап суу агып турганы жакшы да. Мынаны кара. Э? Бул суу илгери нарыракта болгон да. Мына таштарды Значит, өзүнөн где-то алып мына келип ортодо дамба кылып атат да. Сүрөткө караганда бул эмес. Бул эмес. Сен жана сүрөттү көрөлү да, ал өзү. Сенде бар го. Катырган столго. Столго отуруң. Мазары деп аталат. Бирок бир жерде бар да. Мына. Саруу кайсы жерде окшойт? Саруу. Саруу.